Салам, достор! Менин атым Нурбек, мен урологмун. Мен азыр сиздерге кантип урологко көрүнгөндү уялбай эле коюш керегин айтып берем. Эгерде сиздер урологко барбасаңар, көрүнбөй жүрө берсеңер, абдан чоң коопсуздуктар болот. Мисалы, тукумсуз болуп же болбосо эркек мүчөңүздөр жакшы иштебей калышы мүмкүн. Көпчүлүгү урологко жыныстык жашоо менен жашаган эле эркектер келет деп ойлойт. Жок, бул туура эмес. Бул урологко кичинекей төрөлгөндөн баштап карыганга чейин эркектер дагы, аял кишилер дагы кайрылат. Анткени бөйрөк, табарсык жана башка проблемалар дагы бар, анын баарын биз чечебиз. Сиздер урологко кайрылгандан уялбаңыз, коркпоңуз, бул эчтеке уяты жок. Биз эч кимге айтпайбыз, ушак таратпайбыз. Бизде врачебный тайна деген, бизде правила бар, закон бар. Эгерде биз бирөөгө айткан болсок, мыйзамдуу түрдө биз жазаланабыз. Эми болсо ата энелерге кеңеш берет элем: балдарыңарды, кыздарыңарды доктурга көрүнгөндү, врачка көрүнгөндү үйрөткүлө, адат кылып койгула. Бул деген профилактикасына, кийинки ден соолугуна, жашоо турмушуна эң чоң пайда болот.